Эй, катын, эй, сен жумуш кылсаң, нарак берак, эй, малдарды суугар, чөп сал, бар, жумуштарыңды кыл, тур. Эмне, кечке эле мен карай беремби? Эркектин ишин дагы мен аткарам ба? Малдарды карап, балдарды карап, артыма алып келгенси үйлөрдү жыйнаштырып, кирлерди жуам. Сен эмне кыласың? Эй, катын, эй, сен көп сүйлөбө, мен өзүм билем, уктуңбу? Аялдын укуктарын коргоо, зордук зомбулуктардын алдын алуу. Эркек өз милдеттерин аткарса, аялга болгон мамилесин оңдосо, аял эч качан зордук зомбулукка кабылбайт. Аялдын көңүлүн тепселебе, аны оңой эле кечип кетем дебе. Аял деген эжең да, карындашың, апаң болот жеткирген эрезеге. Аялды сыйлайлы, аялдын үйдө болгон орду өтө чоң. Аялды урматтайлы, укуктарын коргойлу.